Негр келинди көрө албай көтүң күйүп атабы десеңер, күйүш наракта турсун, парттап атат, өрттөнүп атат, жанып атат, суу чачсам дагы түтөп кетип атат. Эмне кылайын эми, көрө албай атсам, адамдар аппак аялына бербеген телефон 17 Pro Maxтарды ошого берип атпайбы, эй. Биз эмне, татыбайбызбы? Силер мынтип айлантип чызып койгон чызыгыңардан чыкпай жашайбыз, эй. Чыкпа десек чыкпайбыз, кадам аттабайбыз, айтканыңарды кылабыз. Сулуу десе сулуубуз, бой десе боюбуз бар, фигура десе фигурабыз бар, аппакпыз. Тилибизден дагы келет, колубуздан дагы келет, любой нерсе келет. Бизге дагы берип койгулачы соопчулукка, соопчулукка. Сооптун тегинде каласыңар. Адамдар, эй, капкара кунек негр катынына берип атат, биз эмнебиз кам алардан? Анан кантип эле көтүң жанып өрттөнүп атабы, ичиң тар дей бербей элечи. Бир эле мен эмес, силер деле ошондой болуп атасыңар го. Күйөөңөргө көрсөтүп атсаңар керек: мына аппак сен, мен аппакмын, мага бербеген Pro Maxты мына капкара аял да бериптир деп. Силер деле ошентип атсаңар керек. Мойнуңарга алып койгулачы, эй. Ошондо кара кыздын агынан эмес, багынан экен да. Эркектер аппак аялына бербеген 17 Pro Maxты капкара негр аялына берип койду го, эй. Аппак кыздар, биз депрессия болуп кетип атабыз, эй. Силер дагы депрессия болуп атасыңарбы? Чын эле ушул сөз туура экен да, кара кыздын агынан эмес, багынан деген, эй. Чындап эле багынан экен. Бул жакта туруп 17 Pro Maxты элестетип депрессия болуп атам. Элдер өмүрү келин оту менен, аппак келиндер оту менен кирип, күлү менен чыккан келиндерин мактабайт, ошол капкара келинди мактап, ой, кудай жалгасын деп жаман жаман эле болуп атышат го, эй. Мен бул жакта туруп өмүрү укпаган сөздөрдү ошол негр угуп атат, эй. Биз укпаган сөздөрдү, жакшы сөздөрдү угуп атат. Биз албаган телефонду ошо капкара негр алып атат, эй. Мен бул жакта жаман эле депрессия болуп атам, түштөрүмө чейин кирип. Силерде деле ошондой болуп атабы, эй? Бир мындай сулуу десең, сулуулугу деле жок. Бизде сулуулук деген бар. Аппак десек аппакпыз, чыйрак десек чыйракпыз, фигурная десек фигурнаябыз, тил десе тилибиз бар. Эмнеге андай болуп атат, эй? Эй, тобо, мындай экөөнү тынч койбой койдуңар го, эй. Мына бала даже өзү ойлоно элек болсо керек, менин балам ак төрөлө же кара төрөлө депчи. Бул баланын оюна да ой салып койдуңар го, даже тууган уругунун баарына ой салып койдуңар, эй. И Люсинин гени күчтүү болот экен эми. И менин неберем кара болуп калабы эми деп баардыгы күтүшөт эми. Даже Кыргызстан боюнча баарыңар күтүп атсаңар керек. Кудай, бир Африкадан кара кыз келип калыптыр, өлдүңөр го баарыңар айтып. Болду эми, теманы жапкыла эми. Экөө бактылуу болсун эми. Главный, мусулман динин кабыл алды, сопсонун кыз экен, бактылуу болушсун. Кыз жок, кыз жок деген эркектерге таң калам бар го. Элдин балдары тиги африкалык кыздын көңүлүн алып, көңүлүн таап, Кыргызстанга болгондо айыл калып келатат го. Биздикилер үйүм бар, машинам бар, иштеген ишим бар, бирок кыз таппай атам. Эмне кыз таппай атасың? Азыр кыздар айылга жашагысы келбейт экен. Отмазка кылбагыла, балдар. Азыр кыздар айылга жашайт эле, просто силер ал кыздын көңүлүн алып, көңүлүн таап, өзүңөргө карата албай атасыңар. Ошол силердин минусуңар. Если ошол кыз силер менен келечегин көрчү болсо, хоть тоонун түбүндө жашасаң дагы, сени менен жашайт бар го. Так что минусту өзүңөрдөн издегиле. Кимдин оозунан укпа, азыр кыздар айылга жашагысы келбейт экен дейсиңер, эй, тооба.